Кандайсыңар достор, жакшысыңарбы? Ой, тиги кыш келип сууктай баштады кадимкидей. Бирок эч нерсе болбойт. Вирус жүрүп атат деп айтып атышпайбы? Ошого жараша мындай силерге да айта кетчү сөздөрүм бар. Жылуу кийингиле, өзүңөрдү жакшы карагыла, жана ошондой эле витаминдерге бай, ушундай сонун жемиштерден жеп тургула. Макулбу? Достор, көрдүңөрбү? Сонун алма бар менде. Кандайсыздар Малбайке? Ай, Нармина. Кандайсың? Жакшысыңбы? Жакшы, бирок бир аз ооруп калыптырмын. Апей. Мына достор, жаңы эле нерсе, бир сонун нерсени айтып аткам мен силерге, оорубагыла, жылуу кийингиле деп, өзүңөрдү жакшы карагыла деп, ушундай сонун витаминдерди жегиле деп айтып аткам. Жакшы эле жылуу кийинип, өзүмдү сонун эле карап аткам, анан бир паста эле ушинтип ооруп калдым го. Анан кызык, Тармалбайке, грипп эмнеден пайда болот? Сасык тумообу? Достор, сасык тумоо негизи аба аркылуу жугат. Мисалы, бирөө жөтөлгөндө, чүчкүргөндө мынтип жабынбай чүчкүрүп коюшат го адамдар. Ошондо мындай вирустар учат, анан кийин силердин денеңерге коет, силер бетиңерди мынтип тырмалап, ушундай сыяктуу бир кыймылдардан кийин айтор, колуңарды дайыма жууп чучуңар керек да, ошондо айтып атам да, ошол аркылуу жугат. Бул бери жагы эле достор. Андан тышкары биздин негизи кесиптештерибиз бар да. Витаминка түрмөгүндөгү биздин кесиптештерибиз атайы ушул сасык тумоо тууралуу кеңирээк айтып берем деп даярданып турушат кадимкидейчи. Аларга кезек бербейлиби? Чын эле анда, ошентеличи. Ооба, андан кийин сени айыктырганга аракет кылалы, Кеттик анда. Витаминка. Кандайсың, Ажирек, сен эмне кылып жатасың? Жакшы, Фатима. Мен бардык жерди дезинфекция алып жатам да. Колуңду берсең? Мына, эми сага да вирустар жолобойт. Вирустар дейсиңби? Оба, кадимки жүргөн вирустарчы? Менин түшүндүм. Сен сасык тумоонун алдын алып жаткан турбайсыңбы? Туура таптың. Силер эмне себептен сасык тумоолоп калышыбызды билесиңерби? Ооба, туура айтасыңар, достор. Эгер биздин организмибизге вирустар кирип кетсе, биз сасык тумоолоп ооруп калат экенбиз. Вирустар качан биздин организмибизге киргенде, алар тез, ылдамдыкта көбөйө башташат. Ал эми иммунитетибиз ага каршы күрөшүп баштаганда, биз өзүбүздү жаман сезип, мурдубуз бүтүп, башыбыз ооруп баштайт экен. Сасык тумоолоп ооруп калсаңар, сөзсүз түрдө дарыгерлерге кайрылып, дарыларды алууңар керек. Дары ичсем эле айып кетем деп ойлосоңор, жаңылышасыңар. Толук айыгуу үчүн көбүрөөк суюктук ичүү керек. Оорулар менен күрөшүү үчүн пайдалуу тамактарды жешибиз керек. Алар жер жемиш, жашылча жемиш, сүт азыктары жакшы жардам берет. Достор, уй этинен, тоок этинен жасалган шорпо да биздин иммунитетибизди чындайт. Мен дагы ооруп калганда апам мага дайыма дамдуу шорпо жасап берет. Анан мен тез эле сакайып кетем. Достор, биз айткан нерселерди эсиңерден чыгарбагыла. Эгер сасык тумоо вирусун жуктуруп алсаңар, анда биз берген кеңештерибизди колдонгула. Жакшы калгыла, достор. Витаминка. Кана, Нармина, жакшы болуп калдыңбы? Мына, достор, дене табы түшүп калыптыр бир аз. Рахмат, Тармалбеке. Сиз берген жылуу суудайын бир паста жакшы болуп кетпедимби? Азамат, негизи мындай бирөөгө жардам бергенде сонун сезимдер болот го. Кадимкидей өзүм мындай башкача болуп калдым да. Биз дагы негизи жардам бергенге ар дайым кубанычтабыз. Достор, негизи эч ким оорубасын, ошондой эле сөздөрдү айталы, эч ким оорубасын, баардыгы сонун, ден соокта болсун. Маанайың көтөрүлүп калыптыр, бир аз жылмайып калыптырсың. Албетте. Анан Тармалбеке, сиздин мага дагы бир жардамыңыз керек болуп атат. Дагы бирөө, Мейли, айта көр. Мектептен мугалимибиз Вакита дельфин тууралуу билип келгиле деген да. Анан ошону билбей атпаймынбы? Мен негизи уккам ал дельфин тууралуу. Вакита дельфини, достор, эң кичинекей дельфин дүйнөдөгү. Анын узундугу болгону 1 метрден 1,5 метрге чейин болот экен, жана салмагы болсо 30-тан 50 килограммга чейин болот экен. Элестетсеңер, ким кичинекей? Ушунчалык болуп калабы? Кандай болуп калат? Ушунчалык дельфин экен.
эмне Вакита дельфини өзү абдан кичинекей турбайбы? Анан мага да сонун маалыматтарды берип койдуңуз, Жактыбы? Ооба. Бул негизи азыр эле айттым да, менчи азыр көп сонун маалыматтарга бай болобуз экөөбүзчү. Анткени алдыда биздин таанып билдирмөгөндө кесиптештерибиз дал ошол Вакита дельфини тууралуу сонун маалыматтарды бириктирип чогултуп коюптур. Сен болсо калем дептериңди даярда, жазып аласың, макулбу? Анткени унутуп калышың мүмкүн да. Туурабы? О, анда сонун болот анда. Эми мектептен 5терди толтуруп келбесемби? О, азаматсың. Кеттик анда достор. Таанып бил түрмөгө. Кандайсың, Астра? Жакшы. Бул узак суу сага. Ой, рахмат. Раз суу алып келип калбадыңбы? Ушундай күн ысыкта мага ушундай муздак суу керек болуп жатты эле. Жакшы, анда муздак суу ичип сергип ал. Андан соң досторубузга кызыктуу маалыматтар менен бөлүшөлү. Ушундай күн ысыкта сууга түшкөн кандай сонун, Дельфиндер менен балыктарга эле жүргалго? Астра, сен дельфиндерди жанынан көрдүң беле? Жок, сыналгыдан эле көргөм. Силерчи достор, дельфиндерди жанынан көрдүңөр беле? Салам достор. Маанайыңар жакшыбы? Салам достор, дельфиндерди жанынан көргөн эмеспиз дейсиңерби? Билесиңерби достор, биздин коңшу өлкөбүз Казакстанда дельфинарий бар. Эгер кааласаңар жайкы каникулда чоңдор менен бирге барып, дельфиндерди өз көзүңөр менен көрүп келсеңер да болот. Дельфиндер аябай эле акылдуу болушат, Ооба, туура айтасың. Дельфиндердин эс тутуму адамдардыкына караганда 100 эсе жакшы өрчүгөн. Элестет, айрым дельфиндер көргөн нерсесин жана уккан үндөрүн 20 жыл өтсө да унутушпайт экен. Чын эле таң калыштуу го, Мухаммед. Астра, кел анда досторго Вакита дельфин жөнүндө айтып беребиз. Мен аны билем. Ал дүйнөдө эң кичинекей дельфин да. Ооба, Вакита бул дүйнөдөгү эң сейрек кездешүүчү дельфин болуп эсептелинет. Ал Калифорниянын Кортес деңизинде гана жашайт. Достор, Вакита дельфини дайыма кара көз айнек тагынып жүрөт экен да. Ооба, көз айнек тагынат. Кантип дельфиндер көз айнек тагынат дейсиңерби? Башка дельфиндер тагынбайт, бирок Вакита дельфини тагынат. Болгондо да карасын. Тамаша достор, анын көзүнүн тегерегинде кара тактар кара көз айнек тагынгандай көрсөтүп коет экен. Башка дельфиндер адамдар менен ойноп, сүрөткө түшүшөт. Ал эми Вакита дельфини аябай эле уялчак. Адамдар келип жанына көрөйүн десе эле шүп этип суунун түбүнө кирип жашынып алышат экен. Учурда Вакита дельфининин саны 10го да жетпейт. Чында эле аянычтуу, эмнеге алар мынча азайып кетти? Абдан жакшы суроо. Вакитанын азайып кетүүсүнүн 3 себеби бар. Биринчиси, ал башка жандыктарга салыштырмалуу дүйнөнүн бир гана деңизинде жашайт. Экинчи себеби, көп учурда балык кармаган торлорго түшүп чыга албай калышат. Ал эми үчүнчү негизги себеби, деңиз бетине жайылган жайнаган таштандылардан жашай албай азайып кетишкен. Таштанды бир гана Вакита дельфини үчүн гана эмес, жер жүзүндөгү бүтүндөй түрүү организмдерге коркунуч жаратат. Ал үчүн эмне кылуу керек? Туура достор, таштанды ыргытпай, табиятты сүйүп, жаныбарларга, өсүмдүктөргө аяр мамиле жасоо керек. Бүгүн силерге Вакита дельфини жөнүндө гана айттык. Эгер силер дагы деңиз жаныбарлары жөнүндө кызыктуу маалыматтарды көп билгиңер келсе, ар кандай китептерди окусаңар болот. Бүгүн силер менен бирге кичинекей биологдор Астра жана Мухаммед. Көрүшкөнчө! Достор, биз Вакита дельфини тууралуу кененирээк билип, алар менен саякатка чыгып келгичекти бизге алыскы Талас облусунан бери Келечек би студиясынын чибир эле бийлеген кыздары дагы студиябызга жайгашып отуруп, конок болуп турган чагы азыр кол чабуулар менен тосуп алсак сонун жарашат.
Мен жалгыз эле чаба берем. Кандай келип алдыңар? Жакшы. Эң алгач эле Нармина 3-чү камерага карап өзүңөрдү кененирээк тааныштырып кетсеңер болот. Эл менен дагы амандашып алсаңар болот. Кана тааныштыра кеткилечи. Сенден баштасак болот экен. Атың ким? Канча жаштасың? Менин атым Айбике. Мен 8 жаштамын. Айбике. Ата-энеме, энекомо, чоң атама, тайнеме, тайтама баарына салам кылайм. Азаматсың. Дароо саламдан баштадык, Кана кезекти сага берели. Менин атым Ясмина, мен 7 жаштамын. Чоң атама, тайнеме, тайтама, бир туугандарыма, атама, апама салам калайм. Азаматсыңар. Менин атым Аделя. Мен 8 жаштамын. Чоң апама, атама, тайтама, Жана эжекеме, Перизат эжеге и Мизгүлзатка салам жаштайм. Жолдойсуңар, Эң сонун негизи салам жолдоого дагы кенен убакыт беребиз. Эми эркин микрофон беребиз. Азыр болсо маегибизди баштайлы. Эң алгач эмне жөнүндө сурайлы Нармина? Би тууралуу сурайлы. Би дүйнөсүнө жалпы ушул келечек студиясына кантип келип калдыңар? Ошол тууралуу айтып берсеңер. Айбике, сенден баштайлы. Кантип келип калдың? Жакшы. Жакшы келдиң. Келгенде эжеңди көрдүң, корктуңбу же болбосо кандай сезимдер болду? Жана эжем көргөндө корккон жокмун. Киргенде эле жагып калдыбы же тескерисинче бир ушул жакта бийлейинби, эмне болду экен дегендей суроолор жаралып аттыбы? Жок, келгенде магам жагып калды. Келечек студиясы, Азаматсың. Ясмина? Мен биге кызыгып катыштым, анан болсо кичинеден толкундандым. Анан кыйын бийлерди бийлейм деп ойлоп кеттим. Анан оңойлорду деле бийлеп кеттик. Анан жандай бийлерди бийледик да, оңойраакчы. Акырындык менен көнүп кеттирсиң демек, Эң сонун. Мен жакшы келдим. Келечек бияка келсем, эжемди көрүп кичине корктум, анан көрсөм жакты. Эң сонун. Эң биринчи кайсы бийди үйрөндүңөр келгенде эле? Ясмина. Аделя. Биз унутуп коюптурук. Унутуп койдуңар азыр. Эч нерсе болбойт. Демек силер аябай көп бийиңер бар окшойт, Биз ваканы биринчи эле келгенде бийледик. Кайсы бийди? Вака. Шакиранын бийиби? Ооба. Жакшы. Шакира эжекебизге салам жолдоп коелу. Эгер көрүп атса деп койсоң, Тамаша. Андан соң кайсыл бийлерди үйрөндүңөр? Негизи жалпы канча бийди билебиз дедиңер? 7 бий. 5 жылдан бери ошол жердесиңерби? Же болбосо канча жыл болду? Сага мисалы Айбике канча жыл болду? Мага 3 жыл болду. 3 жыл, Мага 2 жыл болду. Ясминага 2 жыл, Аделяга? Мага дагы 3 жыл. 3 жыл. Нармина, эмне тууралуу сурайлы? Конкурс тууралуу, сынак тууралуу сурайлы. Сынакка катышып келиптирсиңер. Кандай жыйынтык болду? Өзүңөрдү кандай толук 100% көрсөтүп алдыңарбы? Кандай сезимдерге кабылдыңар? Эң биринчи биз толкундадык, анан толкунданбай бийледик. Анан биринчи месталар, жакшы месталар алып баштадык. Жакшы. Жетекчиңер аябай дем күч берип турат окшойт силерге, Кантип дем күч берет? Кандай сөздөрдү айтып, балким колдоп? Бизге жакшы бийлегиле дейт, формаларды бийге караша тиктирип берет. Канча силердин кийимиңер бар, Аделя? 8. 8 кийимиңер жана 7 бийиңерби? Ой, 7. 7 бий жана 7 костюмуңар бар экен да. Жакшы, кийимиңер сонун экен. Бул кайсыл элдин кийими улуттук? Анжанская полька. Демек Өзбекстанга таандык болуп калабы? Ооба. Эмне үчүн силер ушул Өзбекстандын бийин тандап алдыңар? Айбай Шайыр, коз. Маанай көтөрөт, Ооба.
Буга чейин кайсы сынактарга катышып келдиңер? Аталышынан жаттап калдыңарбы же билбейсиңерби? Билбейбиз го. Эсиңерде жок, кайсы өлкөлөргө бардыңар? Казакстанга бардыңарбы, Өзбекстанга бардыңарбы? Жок. Азырынча Элексе эми барабыз. эми барайын деген ниетиңер бар экен, Ооба. Эң сонун. Эжекиңер тууралуу айтып берсеңер. Аты ким, кантип силерге үйрөтөт? Бир шоктук кылып койсоңор урушабы, кантип урушат? Жок, урушпайт. Аты ким? Айсу. Айсулуу эжеке, Ооба. Айсулуу эжекенин канча дипломдору бар, канча жылдык тажрыйбасы бар? Көп эле диплому бар. Бизде медаль бар, кубок бар. Грамоталар аябай көп. Азаматсыңар. Биден башка дагы кандай талантыңар бар, кандай өнөрүңөр бар? Английский. Сен англис тилге кызыгат экенсиң, Азаматсың анда эле. Ясмина? Ырга кызыгам да. Ырга. Ырдайсыңбы кээде? Жакшы. Азыр ырдап бере аласыңбы бизге кыскача? Кыргызча, орусча, англисче айырмасы жок. Отуруп, өзүң отурган жерден Ай бүлдүркөн ырдасам болобу? болот. Каалаган ырыңды ырдасаң болот. Жыты сонун буркурап, ай бүлдүркөн, жар башынан салалап, балдар көзү күйдүргөн, колдорубуз көк бою, тегири биз бүлдүркөн, суу боюнан салалап, балдар көзү күйдүргөн, ай бүлдүркөн, бүлдүркөн. Баракелде. Бүлдүркөн тууралуу ырдап калдың. Бүлдүркөнү жакшы көрөсүңбү? Ооба. Андан тышкарда кайсы жемиштерди жакшы көрөсүң? Алма, банан, киви, апельсин, мандарин. Бардыгын айтып берсең болот. Мен аларды багажда көрө элекмин да. Көрө элекмин? Апайым кантип көрө элексиң? Мен аларды көргөм, бирок алардын ырын жатып элем. Жок, мен ыр тууралуу сураган жокмун. Мен жемиштер тууралуу сурап атам. Кадимки эле жемиштер бар го? Банан, алмалар бар го? Фруктылар. Мага банан жагат. Банан жагат экен, жакшы. Кана, маегибизди уланталы, Нармина. Силер сахнага чыкканда өлүлөрдөн коркуп, бүйүңөрдү унутуп калган убактар болобу? Жок. Унутуп калган эмессиңерби? Жок. Эч жаңылышкан эмессиңер. Жок. Негизи эле бир бийди үйрөнүүгө канча убакыт кетет силерге? Бир жыл. Бир жыл. Бир бийди үйрөнгөнгө бир жыл кетеби? Же толук мындай бышыктап үйрөнгөнгө ошончо кетет окшойт да. Негизи мындай башын эле коюп, андан кийин бир жума, 2 жумадай эле кетет болуш керек, Талас тууралуу айтып берсеңер. Кайсы жергесинде турасыңар? Кайсы районунда турасыңар? Таластан. Өзүңдөсүңөр да, шаарында эле. Кайсы мектепте окуйсуңар? Мен Лениндин номер 1-inde окуйм. Азаматсың. Канчанчы класссың? 3-Б. Кайсы сабактар жагат? Математика, изо, жана сүрөт тартуу, физра. Азаматсың. Ясмина? Мен номер 1 мектепте окуйм, 2 В классмын. Мага матем неме жагат. Анан болсо изо жагат. Анан мага музыка жагат. Сүрөт тартуу, изо сүрөт тартууда, Мен Баратбаева Жунусада атындагы 3 мектепте 3 Б классмын. Бардык сабакты мен жакшы көрөм. Эң сонун баардык сабактар жакшы көрөт экен. Мындай суроо, келечекте ким болгуңар келет? Кайсы кесиптин ээси болгуңар келет? Мен мугалим болгум келет. Мен доктор болгум келет. Доктор, мугалим жана Аделе? Мен дагы доктор жакшы көрөм. Демек силердин бул бийлегениңер хобби катары калат экен да, Ооба. Балким мугалим болуп да айтып атпайбы? Сен балким бий боюнча мугалим болуп каларсың, ким билет, Хореограф болуп калышың мүмкүн. Келечекте эжекеңе окшоп сен дагы көп шакирттериң бар болот, Балким. Кайсы доктор деп айтып кеттиң? Доктор боюнча хирург болгуң келеби же тишти дарылайсыңбы? Хирург. Хирург, О, жакшы. Аделя?
Тиш доктор болгум келет экен, э? Мен окута турган мугалим болгум келет. Мисалы кайсы сабактан? Математикадан, русскийден, физрадан. Сонун. 3 өлкөгө баруу мүмкүнчүлүгү болсо, кайсы өлкөлөрдү тандайт элеңер? Айбике. Москва же Америка. Москва, Америка, дагы бирөөнү айта берсең болот. Кыялдангандан коркпойбуз, кадимкидей эле айта беребиз. Бүттү деп койсоң, ошо Москва менен Америкага эле барып каласың да. Андан тышкары балким Кореяга баргың келет. Айта бер, эч нерсе болбойт. Же Япония, же Дубай, Түркия, Турцияга баргың келет экен, э? Ясмина? Мен Дубайга баргым келет, Москвага, анан Казакстанга. Казакстанга. Эң сонун. Аделе? Мен Казакстанга, Америкага, анан Дубайга баргым келет. Жакшы. Нармина, эми эркин микрофон бере берсек болот окшойт, э? Немесе азыр кенен кесир салам жолдоп алсаңар болот. Чоң ата, чоң апа, салам, тайне, тайта. Силерге салам айтам. Бир туугандарыма, атам, апама салам. Азамат. Айбике. Апама, атама, тайнеме, тайтага, чоң апама, чоң атама, туугандарыма салам калайм. Апама, атама, чоң атама, чоң апама, тайнеге, тайтага, байкеме салам жаштайм. Жана бардык силерди тааныган кыргыз элиге жалпы айтып койсок да болот. Эң сонун силерге ийгилик каалайбыз, ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Келип бергениңерге дагы көп келип тургула. Талантыңар ташкындап, өнөрүңөр өркүндөп, көздөгөн максатыңарга дагы жеткиле. Азыр болсо биз чогуу кайка барабыз, Нармина? Кыска тыныгууга барып, анан келечек бий тобунун чимирилген бийин чогуу көрөлү. Кеттик анда нерсе. Биз учабыз бийик кыялдарыбызга, йылдызы келме биз жеткирет алыска. Достор, эгерде кыргыз тилин таза, так сүйлөгөндү үйрөнгүңөр келсе, Баластан каналын көрөбүз. Асмандан түштү жылдыз, сыйкырдуу. Кыргыз тилиндеги кызыктуу мультфильмдердин жаңы сериялары. Сыйкыртаңга барып, илбиртен сурабайлыбы? О планетасынын өнүккөн жандыгымын. Тынчыраак Виолетта. Бул жердегилердин бардыгында өзгөчө жөндөмдөр бар. Бир гана Баластан каналынан көрө аласыздар. Бирге болсок мен кубанам. Биз кыргыздардын сонун оюнун билип таанып алдык. Күзгү салууну Баластан каналы менен бирге өткөрөлү. Жүр, мен сага көрсөтөм.
Салам достор, кандайсыңар? Силер менен эмне үчүн түрмөгү? Достор, Шерхан экөөбүз кайрадан эле силердин билбеген суроолоруңарга жооп алганы келип калдык. Биздин достор жазып калчу эмес беле? Каттардан карап көрбөйлү. Макул. Эмне деген суроолорду жазышыптыр? Кана могу суроону окусам? Мен сыр жегенди жакшы көрөм. Анан сурайын деген, эмне үчүн сырда тешикчилер болот дейт. Чын эле, сырда көп тешикчелер болот го. Анда Шерхан, бул досубуздун суроосуна жооп берели? Албетте. Анда кеттик! Сыр сүттөн жасаларын барыңар эле билсеңер керек. Сырдагы тегерек тешикчелерди сыр жасагандар көзчөлөр деп атап коюшат. Алар сүттөн көмүр кычкыл газы бөлүнүп чыккандан пайда болот. Сүттү ачытып, кайнатып коюп коюшат. Ал эми ал тешикчилер дароо эмес, 20 күндөн кийин пайда болушат. Сырдын жасоо ыкмасына жараша тешикчелер чоң жана майда болот. А кээ бирлеринде тешикчелер такыр эле жок болуп калат экен. Мисалы, камамбер сыры, ал өзгөчө ыкма менен жасалат. Анан дагы кээ бир сырларда тешикчилер гана эмес, көгөргөн да сыр бар. Аны кантип жешет? Кадимки эле ал сырды жакшы көрүп жеген адамдар да бар. Ал сырда пайдалуу жана керектүү бактериялар бар. Достор, силер билесиңерби? Дүйнө жүзүндө сырдын 2000ден ашуун түрү бар экен. Анын канча түрү же тешикчеси болбосун, баары бир бирдей даамдуу болсо керек э? Ооба, достор, бул суроого да жооп бере алдык. Ана силер менен коштошобуз. Жакшы калгыла! Тармал байке? Азыр. Тармал байке, эфир башталып калбадыбы? Сиз телефон чукулап отурасыз го? Телефон чукулап эмес, мындай эме кылып атам, тиги достор жазып атыптыр да. Баластан каналынын аккаунтуна Инстаграмга көп сөздөр жазыптыргарчы. Негизи ошолорго жооп бере албай, айтор жетише албай атам да. Башымда иштебей калды. Эмне деген каттар келиптир? Каттарбы? Азыр окуп берем. Мындай дейт. Салам Баластан каналынын Данегим көрсөтүүсүнүн алып баргуучулары дейт. Тармал байке жана Нармина, кандайсыңар дейт. Силердин эфирди дайыма көрөм дейт. Рахмат. Бар бол дейт. Мынтет бирөөсү. Тармал байке, Нармина, сиздерден бир сөздүн маанисин сурагым келип атат. Ибарат деген сөздүн маанисин билгим келет дейт. Эмнени түшүндүрөт, чечмелеп бере аласыңарбы дейт. Сиздерге чоң рахмат. Аруке деп кол коюп коюптур. Албетте чечмелеп бере алабыз. Анда сөз бакчасындагы кесиптештерибизди чакырат окшойбуз, э? Мейли анда. Кеттик анда эмесе, достор. Сөз бакчасы. Кандайсың, Бакбол? Бакбол, кандайсың? Ой, кандайсың Айбике? Аябай эле берилип кетиптирсиң го? Досторубуз менен учурашпай эле күтүп калышты. Макул. Достор, кандайсыңар? Маанайыңар жакшыбы? Салам достор, силер менен көрүшүп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Бакбол, кайсы күнү коелу эле чоң сахнада чертип жатканда элестетип отурасың. Ай Айбике, кана бул күнүн атын сен таап көрчү. Бул Кирөзөн эмеспи? Жок, ай, жакшылап окусаң, бул Карамолдо Оросов атабыздын Ибарат деген көзү да. Ооба, чын эле. Бирок Бакбол, менде бир суроо бар да. Кандай суроо? Ибарат деген эмнени түшүндүрөт? Маанисин билесиң? Ооба, билем. Бирок бул сөздүн маанисин досторусун сурап көрбөйсүңбү? Жакшы болот. Достор, ибарат деген сөздүн маанисин кандай түшүнүп жатасыңар? Бизге айтып берип көргүлөчү. Ибарат. Ибарат деген сөз бул кыргыз тилинде үлгү деп ойлойм мен оюмча. Мисалы, сен бирөөдөн үлгү аласың да, мисалы мен байкемден үлгү алам, ошол сыяктуу. Үлгү деп ойлойм ибарат эмне экенин. Мисалы, биз деле өзүбүздүн агайыбызга өсөбүз. Бизге кандай мамиле кылса, биз да ошо четте жүргөн адамдарга ошондой мамиле кылабыз. Мен мисалы үчүн жашоомдун артында өрнөк калсын, мындай орусча айтсам наследство деген сөз да. Билбейт экенмин ал сөздүн маанисин. Ибарат деген мурунку ата бабаларыбыздын колдонгон сөздөрү да.
бирок түшүнүгүм жок ал жөнүндө. Эч нерсени түшүнбөгөн ошондой сөздү элем. Ибарат бул сөздүн мааниси балдар тарбия, таалим, мисал, үлгү дегенди түшүндүрөт. Мисалы, бул окуя ар бирибизге ибарат болушу керек. Демек, бул окуядан сабак алышыбыз керек дегенди билдирет. Же ата-бабалар айткан сөздөрдө чоң ибарат бар десек, мында алар айткан сөздөрдө терең маани, акыл насаат бар деп жаткан ойду түшүнө алабыз. Дагы бир мисал ала турган болсок, мугалимибиз бизге катаны кайталабагыла, бул силер үчүн ибарат болсун деп кеңеш берди десек, мында кетирген катачылык окуучуларга чоң сабак болгонун айтып жатканын түшүнө алабыз. Башкача айтканда, ибарат бул бир нерседен алган акыл, таалим, тарбиялык мааниси бар жыйынтык. Кана балдар, ибарат деген сөздүн мааниси силерге түшүнүктүү болдубу? Төмөндөгү мисалдын кайсынысы туура келет, таап көргүлөчү. Кошоматчы, таалим, ушакчы. Эң сонун балдар, туура таптыңар. Мааниси сонун экен, Мен буга чейин бул адамдардын ысымы деп эле ойлоп жүрчүм. Албетте, адамга ысым жөн эле коюлбайт деп чоң атам айтып калчу. Ошондо бул ибарат деген жакшы адамга үлгү болсун деп ат коюлса керек, Туура айтасың. Биз дагы жакшы окуп, бөбөктөрүбүзгө үлгү, өрнөк бололу, Албетте. Эми досторубуз менен коштошолубу? Макул. Көрүшкөнчө достор. Кайрадан көрүшкөнчө, жакшы калгыла. Бакбол, жана ибарат кусун койсоң, чогулгалы. Макул. Достор, данегин көрсөтүүсү түз эфирде уланат жана азыр билектерди утуп алганга сонун мүмкүнчүлүк келди. Учур келди, достор. Ооба, тапкан тапалык оюнубуз башталды, достор. Бизге байланышка чыгып, суроолорубузга туура так жооп берсеңер эле, билектер силердики. Ооба, кандай суроолорго деп сурасаңар, албетте биз жооп беребиз дароо. Азыр биз Боёкчулар аттуу мультфильмди көрөбүз. Ал мультфильмдин негизинде суроолор берилет. Оп-оңой эле, коркпогула. Анан байланышка чыгып, биздин билектерди утуп алганга даяр тургула, достор. Макулбу? Кунткой көргүлө. Анда боёкчуларды жакшылап көргүлө, достор. Кезекти боёкчуларга эле. Күндүр көлдү шамал урат кызыл баракчадан, күндүр көлүп таң аткандан туман, жамгыр жады, жалбырактар түштү, ышкырат шамал, асман бүркөлдү, айлана муздады, бузулду аба ырайы, жан жай нөшөрлөп, асманда күн бүркөлөт. Бачики аябай үшүдүңдү, кийин баш кийимди өтүгүңдү, кол чатырыңды алып чуркагын, көлчүктүн үстүнө туруп алгын. Суук күндөр келди, жылуураак кийинели, кол чатыр менен өтүк кийип алып жөнөдүк. Салам, бачики ай-ай. Көчөдө машыгуу үчүн аба ырайы суук эмеспи? Аба ырайы бузулса, досум сен капаланба, өтүктү кийип алгын, көлчүктөрдү санагын. Ай-ай-ай, бачеки, жамгырды алып кетчи. Ай-ай-ай, бачеки, булутту айдап кетчи. Ай-ай-ай, бачеки, жамгырды алып кетчи. Ай-ай-ай, бачеки, булутту айдап кетчи. Бузулса аба ырайы, биз кийинип алалы, сууктан коркпойбуз биз, баш кийимди кийебиз. Ай-ай-ай, бачеки, жамгырды алып кетчи. Ай-ай-ай, бачеки, булутту айдап кетчи. Азаматсыңар, достор. Баарыңар жылуу кийинип, машыгууга даяр болдуңар. Достор, көңүл бургула, суук аба ырайында, бачекини кайтала. Бирок досума байла. 1, 2, 3, кеттик. Кулагым, колум, башым, согончок бутум, далым, моюн, мурдум, курсагым, мына тизе карагын.
көңіл бұрғыла, суық ауа райында. Бачикени жақшырақ, қайталағын батырақ. 1, 2, 3, кеттік! Құлағым, қолым, башым, соғын чоқ бұтым далым. Мойын, мұрдым, құрсағым, мына тизе қарағын. Көңіл бұрып қойылу, эми дағы бір жолу. Жақшырақ қарағыла, эми бат-бат қайтала. 1, 2, 3, кеттік! Құлағым, қолым, башым, соғын чоқ бұтым далым. Мойын, мұрдым, құрсағым, мына тизе қарағын. Көңіл бұрып қойылу, эми дағы бір жолу. Жақшылап қарағыла, эми бат-бат қайтала. 1, 2, 3, кеттік! Құлағым, қолым, башым, соғын чоқ бұтым далым. Мойын, мұрдым, құрсағым, мына тизе қарағын. Бачики шашып атып, байқабай, мый-мый мұрды түртіп алды. Егер шашып чурқасаң, ешкімді байқавасаң, досыңды түртіп алсаң, жығылып илап қалса. Жанына келгіле, кешіріп қой дегіле, қолыңды сын досыңа, бекем құшақ тағыла. Қандай ғана барай болбосын, достор менен көңілді. Бирок уктар мал келді. Досторго бейпіл түн қалайлы. Айлы жарық түнді уктайбыз бекем. Булутту жабабыз журкан менен. Уктай гой, ай, алдей, ай. Уктай гой, ай. Кана эмесе достор, мультфильмди кунт коюп, сонун көрүп алдык. Бардығын түшініп алдық. Эми суроолорго кезек келди. Ага чейин айта кетчү нерселер бар. Биздин телефон номерибиз 0312 39 15 86. Жана дагы айта кетчү нерселер бар, туурабы? Ооба. Бизге байланышка чыгардан мурда эмне кылыш керек? Сыналгандан алыс болуш керек. Дагы бирдикти текшерүү алыш керек. Жана ошондой эле балким сыналгын үнүн өчүрүп салсак дагы сонун үзгүлтүксүз байланыш болот, достор. Кана эмесе бардык досторду күтөбүз. Эң биринчи суроону жаңырта берели. Жамгыр жааганда эң керектүү буюм кайсы? Оп-оңой суроо. Муну бардыгы билет. 5 жаштагы бала деле билет болуш керек. Кана биринчи чалуу бар. Дароо кабыл алабыз. Салам, кандайсың? Аман эсенсиңби, барсыңбы? Атың ким, каяктан чалып атасың? Канча жаштасың? Атым Айдай. Аха. Кайдан байланышып атасың? Өсүкөлдөн. Азаматсың. Канча жаштасың? 11. 11. Эң сонун. Жамгыр жааганда эң керектүү буюм кайсы? Зонтик. Кыргызчасы кандай болот? Кол. Оп-оңой эле. Кол, анан орусчасы кандай эле? Тиги сөздү айткым келбей атпайбы? Кол, анан Крыша. Биле? Крыша дейт, орусчасына крыша деп атат. Кол крыша. Кыргызчасы эмне болуп калат? Айдай, чоң рахмат. Я. Кол жаңгыр. Жок, туура эмес болуп атпайбы? Жардам берип коелу, Ошентип эле. Кол чатыр болот. Айдай. Зонт деп туура айттың. Кол чатыр болот. Билип ал, Кана экинчи суроо. Булут эмнеден пайда болот? Булут эмнеден пайда болот? Жамгырдан пайда болот деп айтып атат, бирок туура эмес болуп атат окшойт. Жаңы эле мультфильмден көрдүк. Булут эмнеден пайда болот? Негизи эле жамгыр жөнүндө сурайлы, жалпысынан. Суу бар. Суу эмне болот? Суу бир жакка көтөрүлөт.
Андан кийин көтөрүлөт, анан булут чогот, анан жамгыр жайт. ооба, суу эмне болот ошондо? Ошону эле айтып кой. Ошондо Суу эмнеге айланат? Булутка чейин эмнеге айланат суу? Сууга окшош сөз. 3 тамгадан турат, Биз Айдайга аябай жардам берип атат окшойбуз. Кана, Айдай, айта койчу. Сууга окшош сөз, ал да 3 тамгадан турат. 3 тамгадан. Кана, 3-кө чейин санайлы. 3, 2, 1. Айт, Айдай. Билбейт. Анда сага рахмат айтабыз дагы, коштошобуз. Кийинки досубузга мүмкүнчүлүк берели. Кандай эмесе, чалуу бар. Салам. Кандайсың? Кандай? Атың ким? Канча жаштасың? Каяктан чалып атасың? Угулуп атат. Эфирдесиң, айта бер. Атым Айбике. Айбике. Жашың? 13. 13-төсүң. Жана каяктан байланышып атасың? Оштон. Эң сонун. Экинчи сурообузга жооп берип койсоң сонун болот. Булут эмнеден пайда болот? Булут буудан пайда болот. Суудан. Мына эң сонун. Буу, Буу деген сөздү Айдайдан уккубуз келип аткан. Эми мына Айбикеден уктук. Жамгыр жаап атканда коён кандай даракка жашынат? Бул логикалык суроо. Жамгыр жаап аткан учурда коён кайсы бактын алдына жашынат? Кургак. Жок. Жамгыр жатканда суу болот да бардыгы. Тармин айтып салды окшойт. Жок эми, дагы Билбей айтып алды. ойлонсо болот да дагы. Айбике, кана кандай бактын астына жашынат коён? Коён. Коён кайсы бактын астына жашынат? Жамгыр жаап аткан учурда. Нармин айтып салды да, ошону эле айтып койушуң керек. Нармина сен укпай калыптыр. Сен кургак деп айттың го, кургак эмес болот да. Кандай бактын астына? Аябай жардам берип атабыз. Айбике, айт. Чоң бактын астына. Суу бактын астына, туура, кабыл алдык. Эң сонун. Чындап эле жамгыр жаап атканда бактын бардыгы суу болуп калат да. Ошол суу бактын астына коён жашынат. Сени куттуктайбыз. Данегимди көрсөтүүсүн дайыма көрөсүңбү, Айбике? Ооба. Эң сонун. Сага ийгилик каалайбыз. Белек сеники. Белекти Бишкек шаарындагы Жаш гвардия бульвары 59 дареге боюнча. Биз маанайыбызды көтөрүп бийлеп алганча биздин студиябыздан орун алып калган сулуу кыздардын аттары Амина жана Хадижа, аябай таланттуу кыздар, кол чабуулар менен тосуп алалы. Кандайсыңар? Жакшы. Саламатсызбы? Биз совхоз Фрунзеден келдик. Эң сонун. Совхоз Фрунзеден келиштир. 3-үнчү камерага карап, амандашып, өзүңөрдү кененирээк тааныштыра кеткиле. Биз ырчы кызбыз. 40 тренд билем да, бу 9бу? Билбейм. 40 тренд билесиңби? Ооба. Билегенди билет. Хадижачы 9-ту билеби? Хади санап аткан. Канчаны билет экенсиң, Хадижа? 9 эле билем. 9-ту билет экенсиң, 9. Өкөңөр бир тууган окшойсуңар, Ооба. Азаматсыңар, кимдер улуусуңар, канча жаштасыңар? Мен 7 жаштамын, менин атым Амина. Мен 5 жаштамын, менин атым Хадижа. Азаматсыңар. Аябай ынтымактуу кенекөө, Өкөңөр ошол ынтымакты дайыма кармайсыңарбы, же болбосо кээде урушуп кетесиңерби? Ынтымакты кармайбыз. Такыр эле урушпайсыңарбы, же кээде деп кетесиңерби? Урушпайбыз вообще. Азаматсыңар. Ырчылыкка кантип кызыгып калдыңар? Ырчылык кичинекей кезимде ырчы болуп чоңойгондо мындай ырдап садикте ойноп, ошол садиктен уступать этебиз деп ойноп, ошентип ырдап бийлеп ошентчебиз да.
ал өнөрүңөрдү апаңар байкап калган окшойт, э? Ооба. Анда азыр биз эфирде баардык достор үчүн бир ырдап бербейсиңерби, кандай дейсиңер? Жалпы досторго, э? Ооба. Кайсыл ырды ырдайсыңар? Дос жөнүндө. Дос жөнүндө. О, мына досторго дос жөнүндө жакшы чыгарма болсун. Достор колдоп коштоп тургула. Кана, кезек. Жалгыз чыксам жол узун, жалгыз чыксам жол узун. Дос менен жол кыска. Достор барда кол узун, достор барда кол узун. Дос жокто кол кыска. Аптабы мага эмне, жамгыр эмне, кар эмне. Жанымда достор бар жерде. Аптабы мага эмне, жамгыр эмне, кар эмне. Жанымда достор бар жерде. Биздин жомогубуз бар да. Оппа, мына сага. Дароо, артынан улай, Эң сонун кандай жомок? Карышкыр анан улактарда илгери бери өткөн заманда эчки жашаптыр. Эчкенин 7 улагы бар эле. 7 улагынын 7 башканын өзү бар эле. Анан апасы токойго кетерде балдарына мынтип айтат: улактарым, апа! Кана барыңар отургулачы, барыңар мени жакшылап уккула. Угабыз, апа, угабыз. Мен токойго барып, жынсы тапту да качалып келем. Ура! Ай, баракелде. Ажы айтпайсыңбы? Апа, мен дала барыңызчы, баштыктарыңызды көтөршөм. Жок, болбойт. Ай десе. Улактарым, чынактарым, акылдуу балдарым. Мен базарга кетемин, жем суу алып келемин. Мени уккула, эсиңерге тойгула. Эшикти куттагыла, эч кимге ачпагыла. Өзгөчө сага айтам, тентек эле сен балам. Шоктон богун уктуңбу, мен тез эле келип калам. Улактарым, чынактарым, акылдуу балдарым. Мен базарга кетемин, жем суу алып келемин. Токойдо жыркыштар бар, түлкүлөр, карышкылар. Эгер эшик ачсаңар, жем болуп каласыңар. Уктуңарбы? Укту! Анда мен кеттим. Ошентип апасы кеткенден кийин бир заматта карышкыр келеткен. Улактарым, чунактарым, акылдуу балдарым. Мен базардан келдим, сатып келдим жемди. Ачкыла эшикти, тамак жергиз келди. Мени сагындыңарбы, тойгузалы курсакты. Көрүнүп кырылдайсың, бизди алдай албайсың. Танып койдук биз сени, сен качкырсың кетеби. Биздин апабыз муканды ырдайт, а сенин үнүң качкыр кырылдайт. Ай, баракелде. Азаматсың. Карышкыр токойго барып, үнүн ичкертип ырдаганга үйрөнүп, кайра келип, улактарын алдап балдарын токойго алып келип калат экен. Анан апасы келип, балдарын таппай калат. Амина, аябай сонун экен, бирок биздин убактыбыз чектелүү да. Баарын жаттап алган турасыңарбы? Мен үзүндүнү жаттап алгансыңар деп ойлосом, тиги Баластан каналын тарткан улактар, Нармина мына шок. Сен да улак болчусуң да, туурабы? Ошол баардыгын сонун кылып жаттап алган турасыңар. Силердин жалаң эле маек жүргүзбөй, жалаң эле силердин талантыңарга күбө болдук окшойт, Эң сонун. Аябай баардыгын 7 мүнөттүк жомокту жаттап алдыңарбы? Жалпы канча мүнөттүк эле? 35 окшойт. 35 мүнөттүкпү? Ошонун баарын айтайын деп аткансыңар да негизи, Ооба. Аны бул жомокту силерге ким жаттатты?
Өзүбүз жаттаганбыз. Мына сага. Силерге апаңар жардам береби? Жок. Өзүбүз жаттап алабыз. Азаматсың. Азыр болсо, салам айтканга убакыт келди. Үчүнчү камерага карап, салам айтып алгыла. Кимге салам айтасыңар? Мен апама, чоң апама, мамама, папама, Санира эжеме, Дубайда Гүлбарчын деген эжебиз бар. Гүлбарчын эжеме саламат айтам. Мектепте Асия деген мугалим эжем бар. Ошолорго салам айтам. Мен болсо Балыкчыдагы, Казармандагы чоң энеме, чоң атама, Бакулай апама, Санира эжеме, Салтанат эжекеме салам айтам. Ай, баракелде. Эң сонун. Достор, биз болсо, мынакей эфирибиз дагы соңуна чыгып калды. Коштошконго туура келип атат. Силер менен Тармал Бекеңер жана ошондой эле Нармина болду. Бирок алдыда кыздардын сонун талантына дагы күбө болосуңар. Ошо менен эфирибизди жыйынтыктайбыз. Азыр кыска тынууга барып келели. Салам, Ваня. Кутмантаң, Манюня. Салам! Салам, мен Лёлямын. Ооба, бул биздин эң сүйүктүү досторубуз. Мотя, футбол ойнобойлу? Үйдө айланып чуркап, кызыл жипке арага жетишилер керек. Андай эмесе, жеңиш менин колумда болот. Далилдеч. Эмнеси бар экен? Далилдейм. Байкадыңарбы? Баары мыкты сүйлөшөт. Учабыз бийлик кыялдарыбызга. Йылдыз укенебиз жеткирет алыска. Достор, эгерде кыргыз тилин таза, так сүйлөгөндү үйрөнгүңөр келсе, Баластан каналын көрөбүз. Мичиники сапсары, дай